Эске салсак, үстүздөгү жылдын 19-нан 20 июнга караган түнү Баткен облусунун Айтеркен чегара отрядынын Маркас чегара тозотунда Өзбекстандын чегарачылары менен Баткен облусунун Сарбай айылынын тургуну Бакыт Тагаевдин ортосунда чыр чыккан. Анын натыйжасында өзбек чегарачыларынын огунан Кыргызстандын жараны көз жумган. Бүгүн 17 июлда маркум Бакыт Тагаевдин апасы, жубайы, балдары жана бир туугандары Өзбекстандын Кыргызстандагы элчилиги алдында чакан митинг өткөрүштү. Алар эки элдин ыркын бузуп, куралсыз Кыргызстандыкты атып салган өзбек чегарачылары жоопко тартылсын деген талабын жарыя кылышты. Ушундай кылмыш иши болуп, алар өзүнүн жалгыз багуучусу, жалгыз уулунан ажырап атат. Ошондой эле ал уулунан 5 бала жетим калып атат. Экинчиден булар кайрылган военный прокуратура кылмыш ишин кыскартып атат. Үчүнчүдөн болсо Өзбекстан тарап кайра тиги аткан баланы камаган ордуна кайра мактап жактап ал туура кылды, ал границаны кесип өткөн кишини атып салды деп атат. Анда эч кандай границаны кескен эмес. Маркум Бакыт Тагаевдин апасы Темиржан Тагаеванын айтымында баласы Кыргызстандын аймагында атып өлтүрүлгөн. Кыргыз чек арачылары туруш керек о жерде өзү. Ол жер башка жерлер көйлөнгөн. Зым тартылган Өзбекстан тарабынан, Кыргызстан тарабынан эмес. И шол эле жер энди канча метр экенин билбейм. Мана ушундай эле сыйда эле жер да, көйлөнгөн эмес, зым ам тартылган эмес. Анан ол эмне себептен ондой болуп калган, аны мен билбейм. Шол үчүн о жерде күнү түнү кандайдыр болбосун жетишпеген чакта битте солдат туруш керек да. Битте солдат туруш керек. Ошол жерде битте солдат болгондо жаңы эки ок менен бала суу сурап ичкен бала тирик калат эде да. Суу сурап ичип атат, ол жан талпаста катчып барып алып суу сурап ичип атат. Мени больницага жеткиргиле деп атат. Ошонун арасында эм барып кыргыздын үйүдө бемалал тебип, уруп, кулагын түпкө мээлеп, суу ичкенге чейин мээлеп туруп атып атат. Бүгүнкү күнү маркумдун артында сыздап боздогон жубайы, мончоктой 5 баласы калды. Кыргыз мамлекетпи же мамлекет эмеспи кыргыздар? Өзүнүн гражданын коргой албайт. Чегарада эч ким нормалдуу иштебейт. Ошон үчүн ушундай окуялар болуп атат. Чегарада турган жерлер сатылат. Ошон үчүн ушундай окуялар болуп атат. Өзбекстандын Кыргызстандагы элчилиги тарабынан эч ким чыгып жооп берген жок. Ал эми Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы бул факт боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 97 киши өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатканын билдирди. Бирок өзбек тарап биргелешип иш алып баруудан баш тартканы маалым болду. Өзбекстан тарабынан кайсы пограничник ким айткан азыр белгисиз болуп атат. Тескерисинче Өзбекстандын ошо пограничный службасынын басма сөз кызматы ондай массалык маалымат каражаттарга пресс релиз жөнөттүр, анда биздин жанагы каза болгон жаранды өзүн күнөөлөп коюшкан. Бирок ал окуя алар айткандай эмес, чындыгында булар Кыргызстан территориясына кирип келип, артынан кубалап келип, булунча жанагы күбөлөр бар. Артынан алып келип атып атышат. Боюнча күбөнүн көрсөтмөсү бар. Андан тышкары жанагы гильза шомполдор табылып атат. Алар гильза шомпол Өзбекстан территориясынан өзүлөрү учуп келбейт. Анан тергөө иштери азыр жүрүп жатат, бирок Өзбекстан тарап буга чогуу биргиликте иштегенден баш тартып, эмнече эч кандай материал жок, анан күнөөлүү бул окуяга жана кылмышка күнөөлүүлөрдү берүүдөн баш тартып атат. Чынында эле окуя Кыргызстандын аймагында болгонун Ички иштер министрлиги да тастыктады. Бирок эмнегедир өзбек тарап азыркыга чейин күнүнү Бакыт Тагаевка коюп жаткандыгына байланыштуу. Бүгүнкү күнгө чейин кыргыз жаранын аткан чегарачылар өз жазасын албай келишет. Мындан улам Бакыт Тагаевдин өлүмүнө ким жооп берет деген маркумдун бир туугандарынын суроосу азырынча жоопсуз.